Жалабат обласынын Алабука районунда дарыгерлер COVID-19 вирусу жуккан келинди айыктырып ооруканадан чыгарышты. Келиндин 5 айлык боюнда бар. Бул тууралуу республикалык штаб билдирди. Маалыматка караганда бейтаптын 2 баласы бар. Ал стационарда 14 күн дарыланып, ПЦР анализин тапшырып, тест жыйынтык чыккандан кийин үй карантинине жиберилди. Келин оору өтүшүп кете электе дарыланган. Саламаттыкты сактоо министрлиги 26 апрелде Алабука районунда вирус жуктуруп алган 85 жаштагы кемпир дайыгып чыкканын кабарлады. Ал 13 мартта Сауд Арабиясынан кичи ажылыктан келген. 26 апрелге карата Кыргызстанда коронавирус илдетине чалдыккандардын жалпы саны 682 кишиге жетти. Каза болгондор 8 адам. Жалпысынан ушул күнгө чейин 370 бейтап айыгып чыкты. Орусияда акыркы суткада коронавирус жуктургандар көбөйдү. 26 апрелдеги маалыматка караганда Орусияда акыркы 24 саатта коронавирусту 6360 адам жуктурду. Бул суткалык эң жогорку көрсөткүч. Жалпы COVID-19 илдетине чалдыккандар 81 миңге жакындады. Алардын 681 көз жумса, айыгып чыккандар 6000 ашты. Жаңы вирусту жуктургандардын арасында өлкө парламенти, мамлекеттик думанын 2 депутаты Дмитрий Новиков менен Леонид Калашников бар. Бир нече кыргызстандык мигрант да азаттыктын кабарчылары менен байланышып, COVID-19 илдетинен жабыркап жатканын айтышты. Аты жөнүн атабоону өтүнгөн ал жарандардын айтканын башка булактардан текшерүүгө мүмкүн боло элек. Кыргызстандын Москвадагы элчилиги Орусиядагы мигранттар арасында коронавируска чалдыккандар тууралуу расмий маалымат жок экенин айтып келет. 26 апрелде Fly Dubai авиакомпаниясынын Дубай-Бишкек каттамы менен Кыргызстандын 178 жараны өлкөгө келди. Бул тууралуу республикалык штаб кабарлады. Алар обсервацияга алынганы, кайсы жерге жайгаштырылганы тууралуу маалымат берилген жок. Кыргызстандын Бириккен Араб Эмираттарындагы башкы консулу Айбек Маматбеков үйүнө кайтууну каалаган кыргызстандыктар үчүн 3-чү жана 10-чу майда Дубай-Бишкек чартердик каттамы менен дагы 2 рейс уюштураларын билдирди. Башаяк Кыргызстанга дагы 280 жакын киши келет деп божомолдонууда. Башкы консулдун маалыматына караганда Бириккен Араб Эмираттарында 3500 чукул кыргызстандык бар. Консулдук расмий каттоодо 2495 киши турганын билдирди. Кыргыз өкмөтү 21 апрелде аталган өлкөдө Кыргызстанга кетүүгө билет алып, авиа каттамды күтүп жаткандарга жатакана жана тамак аштан жардам берүү үчүн 5 миллион сом бөлгөн. Хабиб Нурмагомбетовдун атасы ооруканага түштү. Анын коронавируска тапшырган тесттен жыйынтыгы чыга элек. Кече 25 апрелде орусиялык мушкер Хабиб Нурмагомбетовдун атасы машыктыруучу Абдулманап Нурмагомбетов пневмонияга шектелип ооруканага жаткырылганы маалым болгон. Машыктыруучу учурда абалы жакшы экенин билдирди. 57 жаштагы Абдулманап Нурмагомбетов 25 апрель күнү ооруканага жаткырылгандыгы тууралуу анын досу комментатор Рамазан Рамаданов айткан. Абдулманап тоодо жүрүп ооруп калды. Учурда Махачкалада экинчи шаардык ооруканада жатат. 2 күн басып эле жүргөн, достору ооруканага жат деп араң көндүрүштү. Азырынча коронавирус аныктала элек, сасык тумоо дешүдө. Эч кимди жанына киргизбей жатышат. Андан тышкары дүйнө чемпиону Шамил Завуров жана башка спортчуларда ооруп жатат дешти деген Рамаданов. Орусиялык басылмалар Абдулманап Нурмагомбетовту пневмонияга шектелип ооруканага жаткырылды деп жазышууда. Учурда абалы тууралуу машыктыруучу өзүмдү жакшы сезип жатам, мен жакшымын деп билдирген. Эки кызым менен көчөдө калдым. Бишкекте карантин жарыялангандан бери үй бүлөлүк зомбулук 62% көбөйдү. Мындан улам укук коргоочулар өкмөттөн, Ички иштер министрлигинен карантин учурунда жардам көрсөтүү боюнча алгоритм иштеп чыгууну талап кылышты. Бишкек шаарынын тургуну Айгүл бир күн мурда күйөөсү 2 баласы менен үйдөн кууп чыкканын айтып берди. 3,5 жаштагы жана 3 айлык 2 кызы менен келинди милиция блокпосттон өткөрбөй, кайра үйүнө кайтарып келген. Айгүлдүн коопсуздугун эске алып, изага кесиптеши катары телефон чалдык. Жолдошум телефон чалган сайын карап аңдып жатам, азыр андан качып сүйлөшүп жатам. Ал улуу кызымды батырбай, ошондон улам уруш көп чыгат. Кайненем биз менен чогуу жашайт, ал мени жашаткысы келбейт окшойт. Кечээ урганда кулагым жарылып, кан чыкты. Ошондон улам кыздарымды алып кеткен элем. Милиция болду, урушпагыла деп үйгө жеткирип койду. Күйөөм болсо мени милиция менен коркутасыңбы деп урушуп жатат.
Эки баласы менен көчөдө калган келим жардам сурап курбусу Камилага чалган экен. Бул курбумдун экинчи никеси, бирок ага тийгенден бери бети башы көк ала. Курбум экинчи жолу ажырассам эл журтка уят болом деп чыдап жүрдү. Буга чейин бир жолу меникине келип жашап кеткен. Анын биринчи турмушунан бир баласы бар. Кайын журту аны көп жейт, нанды ушул эле жеп коет деп тилдешет экен. Кыскасы Батырбай коюп ошондон уруш чыгыптыр. Бара турган жери жок. Карантин бүткөнчө баш калкалоочу жер болсо деп издей баштадым, бирок баары ишин токтотушканын айтып жатышты. Азыр эми кайра эле күйөөсү менен жашап жатат. Камиланын кайрылуусунан кийин Айгүлдүн ишин укук коргоочулар, эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлиги көзөмөлгө алган. Бир нече сааттан кийин келин балдары менен коопсуз жайга жайгаштырылганын айтып чалды. Сиздерге чоң рахмат. Мага балдарым менен Батырды ижарага алып беришти. Карантин бүтсө өзүм иштеп балдарымды багып кетем. Кайда барарымды гана билбей жатам. Бул карантин учурунда зомбулукка дуушар болгон келиндердин бири гана. Бишкекте коронавируска байланыштуу карантин жарыялангандан бери үй-бүлөлүк зомбулук күчөдү. Бул тууралуу Ички иштер министринин орун басары Борбор калаанын коменданты Алмазбек Орозалиев билдирди. Бул көрсөткүч быйыл былтыркы жылдын ушундай мезгил аралыгына салыштырганда дээрлик 62% жогору. 2019 жылдын 24 мартынан 24 апрелине чейин 100 факты катталса, быйыл 162 факты катталды. Орозалиев үй-бүлөлүк зомбулуктан жабыркагандарды кабыл алган баш калкалоочу кризистик борборлордун ишине уруксат берүү маселесин карап чыгууга макул экенин, бирок ал жайларда коронавирустун жайылбоосу үчүн бардык коргонуу шарттары камсыз болушу талап экенин билдирди. Карантин башталгандан бери өлкөдөгү кризистик борборлор кабыл алууну токтотуп, жардам берүүнү онлайн режимине өткөрүшкөн. Учурда ар бир аймактагы борборлордун ыкчам байланыш телефондору иштеп жатат. Кризистик борборлор ассоциациясынын жетекчиси Толкун Тилекова учурда ыкчам байланыш зомбулук курмандыктары үчүн биринчи жардам экенин билдирди. Ушул учурда кризистик борборлор убактылуу ишибизди токтотууга аргасыз болдук. Биз мамлекеттик эмес уюм болгондуктан өкмөттүн талабына баш ийишибиз керек. Бирок карантин убагында үй-бүлөлүк зомбулук күчөп, жабырлануучулар кайда барарын билбей жатышат. Эгер зомбулук тууралуу айтып телефон чалса, милицияга кайрылыш керек экени айтылат. Бирок азыркы жагдай жабырлануучуларга коопсуз жай жок экенин көрсөттү. Ал ортодо 300-дөн ашык укук коргоо уюмун камтыган САПША бирикмеси үй-бүлө зомбулугу боюнча өкмөт жана Ички иштер министрлигине кайрылуу жолдоду. Бирикменин өкүлү Надира Масюмова кайрылуунун мазмуну жана талаптары тууралуу буларды айтты. Үй-бүлөдөгү зомбулуктун алдын алуу үчүн атайын алгоритм иштелип чыгышы керек. Анткени карантин учурунда жабырлануучулар да, милиция кызматкерлери да эмне кыларын билбейт. Ушундан улам биз өкмөттөн жана Ички иштер министрлигинен карантинде үй-бүлө зомбулугуна каршы чара көрүү боюнча протокол иштеп чыгышын талап кылабыз. Өзгөчө абал режимдин эрежелери ишке киргенине бир айдан ашты. Бирок ушул күнгө чейин бул маселеге тийиштүү көңүл бурула элек деп эсептейбиз. Дүйнөнүн бир топ мамлекеттеринде киргизилген карантинге байланыштуу үй-бүлөдө зордук зомбулук күч алды. Адистердин айтымында адамдар көнүп калган шартынан уулап, үйүндөн чыкпай отурууга аргасыз болгон шартта эмоцияларын жакындары менен балдарынан чыгара баштаган. Расмий эсепке ылайык 2019 жылы өлкөдө үй-бүлөдөгү зомбулукка байланыштуу 5000 ашуун факты катталып, 5000 ашуун коргоо ордери берилген, 580 иш сотко чейинки өндүрүшкө алынган. Бишкектеги номер 3-чү үй-бүлөлүк дарыгерлер борборунун баш аягы 8 кызматкеринен коронавирус табылды. Бул тууралуу Азаттыкка Бишкек шаардык мэриясынын саламаттыкты сактоо башкармалыгынын жетекчиси Бактыгүл Исмаилова билдирди. Анын сөзүнө караганда, аталган борборду карантинге жабуу маселеси азыр бир жаңсыл болуп чечиле элек. Саламаттыкты сактоо министрлигинин расмий маалыматы боюнча вирус 6 кызматкерден чыкты. Санитардык эпидемиологиялык көзөмөл боюнча мамлекеттик борбору бизге 8 киши деп маалымат берди. 24 апрелде борбор дезинфекция болду. Бирок айрым иш бөлмөлөр жабык турат. Аларда тазалангандан кийин иштер иштебесин санэпид көзөмөл борбору айтат. 26 апрелде саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөн Баев брифингте номер 3-чү үй-бүлөлүк дарыгерлер борборунун дагы 3 кызматкеринен COVID-19 вирусу аныкталганын, алар илдетте жумуш учурунда жуктуруп алышканын билдирген. Бактыгүл Исмаилова сөз болуп жаткан бейтапкананын дарыгерлери вирусту кайдан кантип жугузуп алганы иликтенип жатканын айтты.